Сагынычтын көрүп жүрөм далайын, кыргыздарды көргөндө кызыл тилим чабайын, акын болуп калган соң ал жактан кантип танайын? Төкмө болуп калган соң төрөсүн сөздүн табайын. Анан жаакташам деген бирөө бар, муну жаңгактай кылып чагайын. Кандайсыңар, агайын, кадырың сурап алайын. Жаңгактай чагам десе эле, мен жабыгып кантип калайын? Эр жигит элге таянат, ой, элим, силерсиңер таалайын. Бүгүн мен тарап болуп турсаңар, кезеги келип турганда устаттын бир кесебин табайын. Окшойт сахнага өзүн өзүн текшербей, маңырандай тим эле максатына жеткендей. Кыйын болсоң, анык бол, Саякбайдын бүркүтү кара чолок кадимки капталдан келип тепкендей. Ал эми азыркы айткан сөздөрүң мага жөн эле чиркей болуп кеткендей. Бүгүн устат менен шакирдин арбашканы туурабы? Айтуунча, устаттын бүркүт менен чиркейдей кармашканы туурабы? Менсинбеген сыбырдады, менин айткан кебим дугабы? Устат устат болобу шакирттерин текшербей? Мен эркелеп ырдай баштасам, мынан эл акыны сезгендей. Эй, чын элең айтыңызчы, устатым, кантип укмуш акын болобуз, кыйындардын баарысын тим эле кылыч менен кескендей? Ыр деген, иним, улуулук, ал үчүн ырларды угуп туюбук, Арыстанбекти жатыбык, Токтогулду турубук. Ага күчүң жетпесең, Амантайдын сырын ук, мурункуларды мурунук, кийинкилерди кийин ук. Эсил кайран булбулум, анан Эмилбектин ырын ук. Комуздун алып толгонбой, кашындагың акынды тим эле карап сойгондой, кезегиңди берейин, ырдабайсыңбы ойлонбой? Эми ойлонбой айтсам кебимди, сиз айткандын баарысын мен кылып угам далалат. Амантай деген байкемди артынан калбай тепеңдеп, аябай угам аралап. Өзүңүздү да угамын, эми да укчу элем, эсил кайран жарыктык ал эми кайдан жаралат? И айткандай эстеп кеттим, бул жерден өткөндө түшүмө кирип жатыптыр, көз алдыма сунулуп эң эле кооз жер экен. Ал жерден элдин баары жыйылып, ак жолтой менен эмикем шаң шыбырдап жатыптыр, аргендей үнүң угулуп. Бул эмненин белгиси? Экөө тең мен жака байекең аябай карап турду бурулуп. Ак калпак элдин эсинде, ак жолтой менен Элмирбек океан талант турбайбы, оргуштап турган мелмилдеп. Алар жөн кирбей, чике түшүңө сени чакырган жокпу, келгин деп. Байкемдин айткан кебинче, карачы, кызык болду биягы. Мени тияка жөнөтүп ийсем деп, байкемдин бузук окшойт кыялы. Кудай билет арыл ал жагын, кимдин канча болот дем жалгандан өмүр булагы. Сураган деле жери жок, мени ал жака чакырып кетеринден эмикем Амантай менен Жеңишбек балача каякта деп сурады. Сураганын уккандан ичимден бир аз эс болдум. Алтындай болгон акылдуу өзүң жигитсиң, аманат сөзгө бек болдум. Эмки жолу түш көрсөң, Амантайдың айта албайм, мени көргөн жокмун деп кой. Мейли, биз айтып аткан акындар, байке, бейиштик болсун ылайым. Эмки жолу түш көрсөм, көргөн жокмун деп коем, сизге өмүр берсин Кудайым. Эми темалар ата болгон соң, мен кеп тизгинин бурайын. Ата. Ошол жөнүндө сизден албан кепти сурайын. Негизиң атадан үч уул туулат, ал жагын жакшы билесиз. Айтып жүрөт көргөндөр, сиз атаңыздын урматтап, абдан сыйлап сүйөсүз. Анан атадан үч уул дегендин, байке, сиз кайсынысына киресиз? Жооп бербей айтайын, сага жооп бербем да ай сайын. Аталардын кашында ата кадырын байкайын. Дектеген жерге кона албай, деңиздей толкуп тола албай, оболо учуп кона албай, океандай тола албай, аттиңдеп жашап жүрөмүн атамдан артык боло албай. Бирок ичимден дайым көп күйөм, себеби моюнумда көп күнөөм. Жакшы уул боло албадым, бирок жакшы ата болсом деп жүрөм. Эми мен сенден сурайын, угуп турсун баардыгы. Өткөндө доллар кымбаттап, алтынды сатып алгын деп ажоонун чыкты жарлыгы. Сен болсо макмалда жүрүп иштедиң, казармандык жигитсиң. Бир нерсе кылбайлыбы, Чикебай, макмалда алтын калды? Окуй атаның айтат деп турсам, байекем каяктагыны сурады. Эми айтка айыбы болбос айткандын. Ошол сиз айтып аткан макмалың 30 жылың уурдалып, азыр уусу калды макмалдын. Чубактын куну сыяктуу чуусу калды макмалдын. Пайдасынан зыян көп, буусу калды макмалдын. Уккан ушак, көргөн чын, ырас кесибим ошол болгон соң, мен дагы кесип кызмат аткардым. Анан шахтадан алтын издебей, сахтадан өнөр издейм деп сизди көздөй аттандым. Эми алтын деген алтында алан антын деп жаппайбы. Ал алтында лайларды жалмаган, алтындын түшүп артынан из кетишти, адамдар жүрдү сандаган. Айткандай, эмгекчил деген айлыңыз солтон сарыны казышып, акчаны жанга багышып, баарысы жиптин айдаган. Анан солтон сарыны солутуп билмексен болуп, биякта макмалдан үмүт этишкен. Ушул эмгекчилдиктерге таң калам. Айтканың туура, солтон сары жакшы эле, сонун эле, бакчы эле. Айылдаштарым аябай алтындын абдан касчы эле. Таштардын баарын алып келип, таң атканча татыратып чапчы эле. Азыр байкуш эмгекчил алтындын доорун жүргүзбөйт. Өкмөт Кытайга берип салышкан, алар улантып ишти, күндү иштейт, уктабастан түндү иштейт. Жарымын индустарга берди эле, алар Кытайдан кыйын калк экен, азыр чымчыкты дагы киргизбейт. Макмалдан үмүт кылам деп мен көрүп атсам, жыргалды. Арманын айтып, күнөөсү макмалдын ырдап кыйналды. Жыргата турган жердин баарысы жыргабай калган турбайбы. Мейремиң ырыскы бакыт консо экен, ырыскыбыз толсо экен, камбектердин баарысы каталарын жойсо экен. Айтор, жетим кылбай калкымды, эми жетим тоо аман болсо экен. Анчалык арман кылбаңыз, байкең, алтын деген таш экен. Алтынын сөзүн илгеген, астама такын аталган. О, байкемдин болсун баш эсен. Байкем 40тан ары кетиптир, жанында жүргөн шакиртиң ушул Чыңгыз жаш экен. Жаштыктын өзү сулуулук, жайнап турган жаз экен. Ичпей, чекпей көпкө элең, бул жаштыгың деген маз экен, өзүнчө эле наз экен. Карылык деген курусун, байке, карарып жаткан саз экен. Карууң кетип колуңан, баягыдай көрүнүп калтарлар чыкпай жолуңан, каалооң келбей оңуңан, кабагыңыз паз экен. 40тан ары карата кызыктын. Шансым баары түгөнүп, байке, шансыңыз делең аз экен. Мейлиң, ал жагы болсун, ал жагы эмиң аталардын айталы. Кайран биздин аталар, мына 9-май келатат. Бир кезде фашисттерди жеңген күн. Кайран мерген аталар, бизге жеңиштин алып берген күн. Мерген биздин аталар немистерди терген күн. Анан кол чапсаңар жарашат, урматына жеңишти могул автомат байкем келген күн. О, байке, кут болсун туулган күнүңүз. Алты сан аман, баш эсен, ар качан күлүп жүрүңүз. Карылык басын тилиңиз, үнүңүз да сүрдүкпөсүн тилиңиз. Биздей шакирттериңиз сыйлашат, ак калпак элиң сыйлашат, ушул жагын билиңиз. Анан 90го жашың барганча, тобуктай болуп карганча, окторуңуз түгөнбөй, ошондо ондогон бала сүйүңүз. Рахмат койдуң куттуктап, ыр менен бир аз кубаттап, аныңа дагы рахмат. Отурган элем ойлонбой, бирок шансыңыз аз дегениң сен жактан шамал катуу болгондой. Мактап мактап отуруп, кең асманга чыгарып, акырын шатының алып койгондой. Акылдан болуп башкарма, мен айтайын могу жаштарга: шанс деген өзүң азаят 60тан ашканда. 50гө чыгып, жаңыдан эңкейип калган ассанда, сенин 35те курагың жакшы уксун кулагың. Качан чоңойсом экен деп далай кеткен чыдамың, эми чыңгыз чыдагым 40 болот тез эле, токтото албайсың эч элең өмүрдүн аккан булагын. 40 деген сонун турбайбы, көк аспандай кеңсиң дейт, кыйындар менен теңсиң дейт. Бир гана 40ка чейин кой жейсиң, 40тан ооп калганда кой жегенди жейсиң дейт. Менин айтканым баары аныктыр, кээ бир жери тарыктыр. Мисалы, 52 жашка чыкканда Соңкөлгө жантай барыптыр, аябай анан жагыптыр, ошол алыптыр. Ошондон бери эркектерге 52 жаш деген переходный возраст болуп калыптыр. Мына эркектин баары кол чапты, булардын кызык кыялы. О, эркектер, соолубасын таптакыр жаштыктын аккан булагы. Айрыкча ушул аталар эсен аман туралы, жакшылыкка жакшылык улангандай келели. Дал ушинтип акындар ырдап алып алдыңа сулангандай келели. Акындардын болбосун жүрөктөгү делеги. Анан өзүң айткандай элжирейли, сүйөлү, эсен болсун ар кимдин ээрчитип жүргөн түгөйү. Духу барлар алышсын, дурустап мени багышсын. Кааласаң, үч төрт бүлөнү, бул жөн эле жүрөктөн айтылып турган кеп болсун, сезимдин баарын жашартып, туурабы? 80 байлар көп болсун, тоолуктун баарын көбөйтүп, 90 байлар көп болсун. Ал эми 100 байлар жөнүндө кийинки концертте сөз болсун. Аталардын майрамы аман болсун, аталар, аталардын жанында ар качан кылган камылган апаларым бар болсун. Уул келинин эрдин көшөгөсү көгөрсүн, периштедей наристе неберелери көп болуп, перзенттериң төрөлсүн, пешенеңерден нурлар жаап, анан пенсияңар көбөйсүн. Жакшылыктар көп болсун. Акындын кошуп санымын, акындар айттың аныгын. Ар качан колдоп жүргүлөң ушундай төкмөлүктүн жарыгын. Сахнадан ырдап атышкан балдардын баары ак таңдай. 40тан ооп калган соң бизге окшогон чалдардын баарын ак таңдай. Замирбек агам айткандай, эми жөн кетели мактанбай. Чыңгыз деген Чыңгыз да атагы кеткен кыргызга, ылайым акындыгың агылып, агайын элге жагылып, Чыңгыз бизге келсин деп кыргыз эл турсун сагынып, сен да дайым жүрө бер өнөргө дайым багынып. Ал эми силер келип калсаңар, ар дайым ырдап жүрөлү сахнадан камынып. Айтор аталарга айтарым, апаларга айтарым, кудайдан дагы каалаймын сиздерге бактылуу сонун карылык. чечилип, тулпарлыгың билик билинди бүгүн, туурадан тур, капоо көчүлүп. Дагы эле көөдөнүн дөңөртү бар, 90го жашы жеткиче байкем албайт экен өчүрүп. Переходный возраст дейт байкем, жаңыдан жаткан экен о жетилип. Батаңды кабыл алайын, сизге да бата тилеймин. 50гө жашың баргандан алдыган чыгып, ак мөрлөр ар дайым калсаң экен кезигип. Эми, байкең, аталарды кеп айттың, ал жагына не айттың? Аталар бар, ким көп айттың, айланайын аталар. Аталардан берүүчү ар качанда баталар айтылган, элде кептер бар. Аталарды сурасаң, аксаган кездең акылым, айтыла жүрчү накылым, кейген кезде кеңешим. Кече кабыландай сүрбөлө берет аталар бизге, көрүнө калсаң элесиң. Муңайганда кайратым, муң күчүм, айбатым, айланайын аталар, кайратыңар тайбасын. Баркыңдың айтып бул жерде балаңар мында сайрасын. Акындык өнөр болгон соң, кантип атагыңарды жайбасын? Түгөнбөс акылуу кененим, түмөндөп жаткан байлыгым, силерге түрдүү ырдап берели бул түлкүнүн ырдын кайрыгын. Баркыңар журтка билинсин, наркыңарды көргөндө калайык калкың сүйүнсүн. Ар качанда билер элиң аталары ыйкы экенин, аталар бизге калтырган ушуң Ала Тоо кыргыз мекени.